Jalalabad şaharındagı nomer 30-cü Furkat Orto Mektebi dagı 624 орунга ылайыктуу болуп бүткөрүлдү. Билим уясы онлайн ачылыш жасалган мектептердин катарын толуктады. Мектептин курулушу 1985-86 жылдары башталган. СССР кулагандан кийин курулуш иштери токтоп калат. Андан кийин 2017 жылы Кулжа фирмасы 54 940 000 тендерди утуп алат. 2017-2018 жылдары мектепте иштер жүрүп 2020 жылы жумуштар солгундаган. Кайрадан 2021 жылдан баштап курулуш иштери жанданып, бүгүнкү күндө ачылуу алдында турат. Ошентип узак мөөнөткө созулган мектептин курулушу элди куанычка бөлөп отурат. Заман талабына ылайыктуу жаңырган жаңы парталар, ошондой эле класстык бөлмөлөр бул Масадан айылында орун алган номер 30-чу Фурхат атындагы орто мектепте бүгүн окуучуларга өзүнүн кучагын ачууга даяр турат. Өлкө башчысынын онлайн старт берүүсүнүн натыйжасында ачылган дал ушул мектепте учурда 700'ден ашуун окуучу билим алат. Долбоор боюнча каралган окуу корпусунда заман талабына ылайыктуу болуп билим уясы бүткөрүлдү. Ал эми буга чейин окуу корпусунун эскилиги эбак эле жетип, түйшүк жаралып келген. Окуу бөлмөлөрү тар болуп, орун жетишсиздиги жаралгандыктан ошол жерде жайгашкан бала бакчаны да мектеп катары пайдаланышчу. Эми ал күндөр артта калды. Жаңы билим уясы жаңы окуу жылында окуучуларды кабыл алууга даяр. Бизге шарттар, бардык шарттар түзүлдү. Билим сапат көтөрүлүшүнө бизге шарттар болуп, эми бизге только иштеш гана калды. Ал арада Жалал-Абад шаарынын өзүндө эле 2 мектеп ачылды. Экинчи мектеп Ынтымак айылында жайгашкан Төрө Маматов атындагы билим берүү мекемеси. Жалпы 500 орунга ылайыктуу болгон окуу имараты 2 кабаттан туруп бардык шарт түзүлгөн. Бул Төрө Маматов атындагы мектепте 2019 жылы курулушу башталган. 14 миллионго бүткөрүлдү. Жалпы 500 бала окуйт да. Жалал-Абад облусунда бүгүн жалпы 6 мектеп пайдаланууга берилсе, алар Тогузторо, Ноокен жана Сузак райондорунда бирден орто мектеп жана Каракөл шаарында бир, Жалал-Абад шаарында 2 мектеп эшигин ачты. Андан сырткары 7 бала бакча, 3 спорттук залда ачылды. Нара Жапарова, Чыңгыз Абдыкадыров, Ала Тоо 24, Жалал-Абад облусу.